Ассалому алейкум, жалпы эле ютуб көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 10-сентябрь 2024-жыл. Ноокаттагы бүгүнкү курстар менен буюрса тааныштырабыз, достор. Түшкү курс бүгүн кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Бирден лайк, комментарий жазып коюңуздар, достор менен бөлүшүп. Буюрса, Банк Азия Банкта болсо рубль болсо 0,915, ал эми доллар 83,90. Доллар чыгып атат, бирок рубль көтөрүлбөй жатат, достор. Буюрса, жакшы ниет кылабыз, лайктан басыңыздар, комментарий жазып коюңуздар буюрса. Ал эми обменкаларда болсо 0,910. Бүгүн кечээкиге караганда дагы бир аз түшүп кетти, достор. Настроенияны түшүрбөйбүз буюрса. Ал эми Доскредо банкта болсо 0,915 экен, доллар 84,00. Мына ушундай болуп жатат, достор. Комментарийге «рубль алга» деп жазып коюңуздар. Буюрса, колдон келишинче ушундай видеолорду күнүнө чыгарып турабыз. Каналыбызга сөзсүз катталып коюңуздар. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.